Арча Бешик селекциядан жери 4,2 соток болгон ушул времянка сатылат. Төрүндө чоң фундамент бар экен. Жакшы жери, мынакей, жолдору кенен, участок төрт бурчтуу, туура формада, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үйгө баруу үчүн сиздер, туугандар, Муромский жана Куйково көчөнүн кесишинен бир аз өйдө карай жүрсөңүздөр, оң тараптан Wildberries'тин эмесин көрө аласыздар, жазуусун. Ушунун жанында көчө менен эле чыксаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Анан өйдө тараптан магистраль тарап менен да кирсеңиздер болот, туугандар, жаңы стадион тарап менен. И бул жерден жүргөн автобустар, маршруткалар бар. Жанагы көчө менен түз эле өйдө карай келесиздер, жолдун оң тарабынан мынакей ушул үйдү көрө аласыздар. Дарек Арча Бешик селекция, Санжыра көчөсү 434, туугандар. Мына бул жерде Нурэл көчөсү менен кесилишкен жерде болуп калат. И Санжыра деген мынакей кичи маркетти да көрө аласыздар. Участогунун аянты, туугандар, 4,2 соток. Эң эле түндүк чек мынакей кошунанын заборунан, көчө тарабынан көрүп тургандай, забор, дарбаза. И бул жак чек арасы мынакей бул кошунага чейин. Көчө тарап 17 метр, туурасы 24 метр экен, туугандар. Жол мынакей кенен, электр энергиясы бар, суу бар, центральный канализация бар, ал дагы кошулган. Анан мектеп бир аз жүрүп эле солго бурулсаңыздар, бул жакта мектеп, бул жагында бала бакча жана ошондой эле өйдө карай жүрсөңүздөр, жаңы салынып жаткан чоң футбольный поле мына бул жакта болуп калат. Жаңы парктар, туугандар. Футбольный полянын мындай прожекторлору бул жерден көрүнүп турат, туугандар. Дагы эмне маалыматы? Бул мынакей жол, жолдун оң тарабы бул жер Арча Бешик, бул жагы болсо селекция болуп калат экен, туугандар. Санжыра 434, туугандар. Мынакей бул короосу, бул жерде үч бөлмөдөн турган ушундай времянкасы, сырткы жатканы, центральный канализация кошулган. Дарбазадан киресиздер, машина койгонго жайы. Бул жагында ушундай кенен бош жери, төрүндө болсо узун туурасы 10го 8 болгон фундамент, арматуралар ташталып, ошол жакшы куюлган фундамент дейт, туугандар. Анан кошуналар тарабынан, көчө тарабынан ушундай бийик заборлор менен тосулган. Документи кызыл китеп, купли продажа, керектүү документтер баары бар экен, туугандар. Участок төрт бурчтуу, туура формада. Мынакей бул фундаменттин көрүнүшү. Фундамент бүткөн жерден мынакей кошуналык тараптан дагы аралыктар кенен кенен ташталган. Анан фундамент, туугандар, чоң үйүңүздөрдү бүтүрүп алсаңыздар деле болот бул жагынан. Баасы болсо 148 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен сурашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0707 49 42 46, 0707 49 42 46. Экинчи номери 0509 55 10 70, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.